Баарыңарга ассалам алейкум, байкелер, кандайсыздар, байкелер? Бортовой спринтер, бортовой спринтер, жакшылап обзор кылып койчу дегенсиздер. Буюрса, мына жакшылап обзор кылып атам. Өткөндө иним обзор кылып эле, че-то силерге жакпай калды, туугандар. Мына грузовой спринтер, 96-жылкы, арты бортовой, туугандар. Документтер бүт полный таза, туугандар. Спринтер, 2.9 мусо мотор, туугандар, мусо мотор, вложениядан, туугандар. Мына могуну роднойдун алып туруп коюп коюш керек. Бул мына вареный, могу эле рычаг өзүчү, ошону роднойдун алып коюп коюш керек. 2000 сом экен акчасын. Бунуку мотор бир аз майды жеп турат, көп эмес, бирок бир аз бар, туугандар. Анан эмесин азыр жүргүзөйүн. Получается, мына оңго жеңил эле кайрылат, туугандар, бирок солго кичине оорураак, мына кичине оорураак кайрылат. Ошонун карап коюш керек бир сыйра, рулевой рейкаданбы же эмнеден, ошону бир карап коюш керек, туугандар. Ошол эле болду, азыр полный көрсөтөбүз. Баасы 520 000 сомго чыгып атат, туугандар, баасы 520 000 сомго чыгып атат. Кыргыз номерде, оформление бар, 96-жылы, 2.9 мусо мотор, туугандар, арты бортовой. Бизде салондо болот, кимге кызык болсо, келе бересиңер, туугандар. Дөңгөрөктөр аракетте, туугандар, аракетте, чирик мирик жок. Борт высокий, туугандар, мына бортун көргүлө, борт высокий. Бортун азыр эсептейличи, борт канча экен? Ну-ка, опа, борттун азыр мындай эле эсептеп коеюн силерге, туугандар: бир, эки, үч, үчтөн да ашык бар экен. Чоң шактар менен эсептейм, туугандар. Астынан раманы көрсөт, көргүлө, раму покажи, раманы көргүлө, туугандар. Рама бүт полный таза, чирик мирик деген нерсе жок, туугандар. Состояние эми жакшы эле, спринтердин состояниясы аябай жакшы эле, туугандар. Кимге кызык болсо, салондо болот, биздин салондо болот, келе бересиңер, туугандар. Баасы 520 000 сомго чыгып атат, туугандар, 520 000 сомго чыгып атат баасы. Обмен жок, рассрочка жок, только наличка, туугандар, прямой келе бергиле. Ассалам алейкум баарыңыздарга, Абдулла.